Ассаламу алейкум. Кинокомпания Pictures представляет дегендейми. УКМК ГКНБ'нің башчысы Камчы Ташиев иштен бошотулупту ишинен тоюз. Эми мындан ары кандай болот экен? Анын ордуна келген эми кандай башкарат болду экен ГКНБ'ны? Коррупция кайра көбөйүп кетеби? Кайра башаламай жашоо келеби? Что-то непонятно, да? Кудай билет. Эми азыркы президент менен Ташиев так иштен кете турган болсо, Кыргызстан мурунка кабалына эле келеби, кайтабы деген ой кээде келип кетет да, же андан да күчтүү Кыргыз үчүн, жер үчүн күйгөн патриоттор да келеби, же кайра артка кетеби, же алдыга кетеби, Кудай билет. Эмне болот экен, бул бир Кудайдын буйруганын көрөбүз да, иншалла. Главное, Кыргызстанды Кудай сактасын. Могу право боюнча өтө башаламан, право боюнча өтө акыркы деңгээлде кысым кылышалды негизи. Экзаменден мейли жакшы мына окубайынча узартып, анан кийин жанакы нарушение кылсаң праваңды алып, лишение правды 3 эмеден кийин. Бир Кудай билет. Кудай сактасын, эми ошондой нерселерди алып эле салса жакшы болмок. Ассаламу алейкум. Кинокомпания Pictures представляет дегендейми. УКМК ГКНБ'нын башчысы Камчы Ташиев иштен бошотулупту ишинен тоюз. Эми мындан ары кандай болот экен? Анын ордуна келген эми кандай башкарат болду экен ГКНБ'ны? Коррупция кайра көбөйүп кетеби? Кайра башаламай жашоо келеби? Что-то непонятно, да? Кудай билет. Эми азыркы президент менен Ташиев так иштен кете турган болсо, Кыргызстан мурунка кабалына эле келеби, кайтабы деген ой кээде келип кетет да, же андан да күчтүү Кыргыз үчүн, жер үчүн күйгөн патриоттор да келеби, же кайра артка кетеби, же алдыга кетеби, Кудай билет.